Ben eşiğime gelmeyen artık eşiğime geçe atıp salam deyip korkutup durup alam. Жеке кредиттік компания тұрғындарға насияға ақша беріп келген. Ташпұлақ айылының тұрғыны Зулфия Матмусаева да үйін күреге қойу ақша алған. Екі жылда үстік пайызы менен төлеп өткен. Бирок тұрақ жайының документте банктардың бірінде күреге алынып қалған. Кішіне ақша керек болып қалып, ұшыл Гүлжамал дегенден кредит алған. Екі жылға деп. 48%-тен екі жылға деп договор түзіп, ал екі жылда мен төлеп бітіп ашығы менен. Үйімді шығарып бердісем, үйімді 1 миллион 36 мыңға залог қойып, ал банк істеген үшін мені алдап алып алыптыр. Жеке кредиттік компанияға алданып қалғандығын айтышуда. Документ келді, 1,5 жылдан кейін уже мен үйімі аяққа өткеріптір. Осы Алыбаева Мақпұратқа Қалмұратова Гүлжамал өткеріптір. Анан менден де алып адвокатмын деп алдап, мына корчкасын көрсетіп, и андан да алып, өкөзін ортоозға іштеп жүріптір. Бұл талаштуу маселе соттук отурумга чейин жетти. Бирок убакыттын создуктурулушу жабырлануучуларды нааразылантууда. Ар эки күндө ушул жерге сагалап келебиз. Бизди киргизбейт, мине да ал Гүлжамалды киргизет эмнергечи. Бизди келсек паспортум жокпу деп айдабиет. Биз ар жака кайрылып, азыр мына соттор туура чечим чыгарбаса, биз президентке чейин барабыз мына бардыгызчы. Жөө болса дагы барабыз. Ал эми кредиттик компаниянын жетекчиси дээлген Гүлжамал Калмаматова айтылган айыптоолорду четке кагат. Баарынын карыз акчасы болгон үчүн үйлөрүнүн документтерин ташташкан. Эми оңой кутулуунун амалын издөөгө өтүшүп, сотко беришти деп эсептейт. Азыр мен ошол жарандык тартипте, ошол адвокатты чогузуп келеаткан иште мен буларга утурлама доо арыз бергем. Булар келишимди жокко чыгарганы берген, а мен карыз акчамды өндүргөнү арыз бергем. Жарандык тартипте. Анан булар эми бул ошол мага карыз, мен астымда ошо банкка карыз акчаны бербей коюш максатында мени ушундай көрүнгөн жерге жамандап, алдап келе жатат да. Эки тараптуу соттошуу иштери 1-октябрь күнү каралып баштаган, бирок белгилүү себептер менен эки жолу жылдырылган. Ишти кароо 2-ноябрь 2018-ке жылдырылган. Бүгүнкү күндө аталган иш Жалабат шаардык сотунун өндүрүшүндө турат. Акыркы кездерде күрөө маселеси боюнча чыккан талаш күчөгөн. Көпчүлүгү кредиттик компанияга даттанышса, дагы башкалары жеке ломбардтар менен пикир алыша албай калат. Айбек Исабеков, Самирбек Тойчубаев, 7-канал.